Эл ортосунда булбулдай болуп сайрашат. Мейли, ал кызыңдын уяты жок экен, атасынын уяты бар го. Сен кыямат күнүндө бул көздөргө коргошун куюлат, туугандар. Базарларда соодалардын токтоп калыштыгы саясатка кирип кетет. Кандай кылам бул бала чакамды деп, ошол жайнамаздын үстү уктап калды. Уктап калгандан кийин түшүндө күйөөдөн ажыраган аябай көбөйөт. Бир жамаат чыгат. Урматтуу мусулман туугандар, мына бул аламаттар. Кыямат жакындаганда, биз 15 жашыбызда устаздын алдында укканбыз. 48 жыл мурун айтты сөздү. Урматтуу Расул Акрам YouTube каналыбыздын катталуучулары, техникалык себептерден улам мындан ары биздин видеолорубуз Расул Медиа аттуу жаңы каналыбызга жүктөлөт. Андыктан жаңы YouTube каналыбызга катталууңуздарды өтүнөбүз. Каналга болгон шилтемени бул видеонун астына калтырабыз жана бул видеону да толугу менен ошол каналыбыздан көрө аласыздар. Жакында Расул Медиа жаңы YouTube каналыбыздан бул дүйнө жана акыретиңизге азык боло турган видео баян, таасирдүү окуялар, аалымдар менен болгон маектерге күбө болосуздар. Расул Медиа YouTube каналыбызга кош келиңиздер.